Assalamu алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы Ылдам кабар каналынын катталуучулары, кыргыз элим, ассаламу алейкум. Дагы бир жолу. Ош Чапалак унаа базарына келдик. Унаа базардан сиздерге бүгүн япошкалар боюнча аралаштырып маалымат беребиз. Өткөндөй фиттерди сурадыңыздар эле, бир катардан мына фиттен баштай берейин. Видеого лайк басып, колдоп, коштоп көрүп туруңуздар туугандар. Чыгарылган жылы 2003 экен, объем 1.3. Телефон номерларды көрдүңүздөр, 51 менен 44 11 14. Так. Баасы канча экен ака? 440 миң сом, а? Жакшы. 440 миң сом. Базар сурадыбы? Канча кылышты ака? 400 миң, а? Бербедиңиз. Жакшы. Мына ушундай. 420ларга же 415терге күтүп кала турган фит экен туугандар. Шуну көрүңүздөрчү. Зерикпей багылыңыздар. Так, кем ал жака өтөйлү. Мына уйду турат. Так, мында аппак түстө фит турат. Сурап коелу баасын. Акчасы канча экен ака? 500, а? 500 миң сом туугандар. Телефон номерлары 0550 менен 17 22 10 экен. 2004 жылы чыгарылган 1.3 объем. Мына ушундай. Мына фит чек-чет кой. Караңыздарчы, мына 1.3 экени. Объем. Баасы канча экен? Сатылды бека, канча кетти? 500гө. $500 миңге сатылыптыр, насип кылсын. Так. Аккорд дейт, Honda Accord. Баасы канча экен ака? 550, а? 550 миң сом. Телефон номерлары 770 менен 30 14 40. Меакомда кудум ушундай экен, 2003. 2 объем. Байланыш бересиздер. Так. Мына Civic турат мына жерде. Мына фитти да сурайын, туугандар. Ака, баасын айтып коюңчу. 480 ба? 480 миң сом. Так. 2003 экен, 76 менен 03 0189 480 миң сом сураттыр. Кеми болот туугандар. $480 миң сом. Мында виш чип кетет, виш туугандар. Так. Toyota виш мынасы. Виш канча экен ака? 650, а? Жакшы. Жылы канча? Бир маалымат алайлы. 2004 экен, 18 57 менен 02 07 07. Дал ушул номерларга байланыша бересиздер. Кайерде жүргөн виш ака бул? Өзгөндө жүргөн виш экен туугандар. Дискалары ама чоткий жарашты. Досом. Караңыздар. Көрдүңүздөр туугандар? Байланыша бересиздер. Степ чип кетет мына жерде. Ака, степ канча? Сатылдыбы? Алдыңызбы? Канча түштү ака? 580. Насип кылсын ака. 580ге түштүр. Жылы канча бунун? 2002. 580 миң сомго алып тур акам. Мына туугандар, насип кылсын. Чип кетет. Өчүрт менен. Эми мына жака өтөйлү. Мына жерде Ист турат. Toyota Ист. Баасын билейли. Ака, баасы канча бунун? 480, а? 480 миң сом экен туугандар. 2002 56 менен 50 70 50 15 объем. Байланыш бересиздер. Мына фитти дагы көрүңүздөр. Так. 2004 экен. Баасы канча экен ака? Баасы канча? 465, а болуша? 465. 465 миң сом экен боло турганы. Ушунда көрүңүздөрчү. Мына Одиссейди сурап коюн туугандар. Куда Одиссей сурап аттыңыздар эле. Бир баасын билип коелу. Honda Odyssey'дин баасы канча экен?
Aka qancha so'rab odasiz? 4 ay bo'ldi, 5 ay bo'ldi. Evet, 50 menen 60 10 11 2003. 2-3 объем ekan. Aqchasi qancha aka aqchasi? 450 deydi va? 450 ming so'm, ha? Yaxshi. Mana shunday. 450 ming so'm. Buni da ko'ringizlar. Bundan istep turadi. Istep nesi var ekan? Yo'q. Toyota'm ne bo'ldi? $5000 deydi. 6500 dolar. Onlar 2006 18 numaralarda gördünüzdür. Toyota у нас ekan. Görünüyor. Akko Honda Tornado 2002 yıl çıkarılgan bu 1.8 объем. 508 men 17 90 40. Bası kaç ekan? 450 ming ha? 450 ming so'm ekan to'g'anlar. Mana shunday. Bundağı biroz silashib ko'ringizlar. Bakın bağısı tura gelip qaşım. Honda'm neli mi ne oldu? Qancha ekan aka bağısı? Satıldı mı? Qancha sattınız aka? 300? 300. 300'e gitti to'g'anlar. Honda Aria. Tak. Buna Honda Fit'ni ko'rtasizlarmi? Sizden bak ha. Boğaz qancha ekan buni? 2004 1.5 ekan. Tabii yok. 995 menen 96 50 50 degan nomerlarga baylanışa berесиздер. Dal ушул Fit'in ээсинин номеру экен. Мына Fit'ти караңыздар эми. 515 ming so'm. 55 menen 61 35 64 2004 yıl çıkarılgan 1.3 ekan. Canlı var. Mına Fit sizden baka. Kimde mi olduk ya? Qancha so'radasiz aka? Nima qancha so'radasiz? Deysizmi? Boğazını aytmadi go. Boğaz qancha deydi? 480. 480 ba? 480 ming so'm. 2003 1.3 ekan. 78 men 89 89 10. Yıldam xabar aka. Mana shunday. Bunda ko'ringizlar, deymi? Mana bu yoqqa жүрөйлү. Bu жақта da Fit'ler var. Fit'lerдің hittleri var to'g'anlar bu жақтачы. Bu жақта bağları 750 mingге чейин Fit'leri var. Аны көрсөңүздөр таң каласыздар. Камрилер. Камри 35. Sizden bakın. 2004 ekan. $9700 to'g'anlar. Nomerlarni ko'rdingizlar, pauza qilib paylanışa berесиздер. Nol Aqto'ga Fit 600 ming so'm ekan. 2003 1.5 ekan. 54 menen 94 00 70. Normal ayılında 6 çek satlar. Kızıl kitabı var. Katılanın normal ayılında 2004 1.3 ekan. 580 ming so'm. 54 menen 33 40 02 degan nomerlarga baylanışabыз. O aka. Fit qancha bo'ladi Fit? Yaxshi. 580 ming ha? Chekcheyet qo'y chekcheyet aka. Qancha berasiz bizning klientlarga? Ish berasizmi? 570 terga. Yaxshi. 570 terga to'g'anlar. Mana shunday. Yaxshi bo'ldi Honda Fit. Bunasi probeg 223 ming yuribdir. Salonlar joyinda ekan. Oshtada bo'ldi aka, Fit. Baylanışabыз. Nomerlarga chalamiz tez arada. Dal ушул жарқыраған Fit'ti alaylik aka sizden. Bo'ldi aka, sizlashamiz. Yanada Fit turadi to'g'anlar. Boğazsanız ekan. 550 ekan. 550 ming so'm, 2004 1.3 ekan.
707 менен 85 26 36 деген номерларга байланыш жасар тугандар. Мына ушундай чапалак унаа базары. Ол жерде Honda Step унаасы дагы турат. Мына ушундай.